Куруш үчүн октябрдан целый пакет эме кылыш керек да: АПУ, проект, экспертизанын заключениясы, курулушка уруксат, ошонун баары алыныш керек. Бирок эч кандай бир да кагаз колунда жок, биз көрө алган жокпуз. Ошого соттон мыйзамсыз деп чыккан. Мэрия уруксат берген, архитектор уруксат берген, градсоветтен өткөзгөн документтерди. Раз уруксат бергенден кийин салыш керек да. Мына жительдер уруксат берген, баардыгы кол коюп беришкен, подписьтери бар. Бул жөн эле бирөөнүн, адамдын кызыкчылыгы болуп туруп өчөшкөн. Бирөөнүн 1 миллион доллардын үстүнө кеткен бул жерде. 1 миллион жерди эсептебегенде, стройка ушунча акча кетти. Убал да эми бул. Тынччылык жок, мынандай үйлөрүбүз чаң. Мисалы үчүн, менин давлением күндө көтөрүлөт мынанын касындагы үчүн. Чүт эле өлүп калбайын дейсиң, давлением, уколдун дарынын гана күчү менен жашап жүрөбүз. Бирок биз бир канча жолу келип эскертүүлөрдү бергенбиз, сунуш кагаздарын бергенбиз. Бирок ушул күнгө чейин курулуш иштерин токтотпогондуктан, мажбур иретинде ошо мына бүгүнкү күнү келип, ушул мэриянын сностук отдели менен чогуу биргеликте келип, мына бүгүн ушул иш аракеттер жүрүп жатат.